Мыногу Бак автосалонунун атынан жана биздин өтө жакын көргөн акебиз эртең менен бамдаттан кийин эле, кечээ чыгардык эле видео, каяка сени бир жерге зыяратка алып барам деп досум айтты. Анан каяка барасың десем, устазыбыз Шубак ажы раматтуу ушул жерге үйүнө алып барып, ошол жерден атасынын үй бүлөсүн зыярат кылабыз деди. Ошондон эртең менен эле ал акебиз салып бериптир. Анан бир аз болсо деле өзүбүз кошуп, анан ушинтип сизден бата алганы келдик. Мына ушул аманат биздин атыбыздан жана акебиздин атыбыздан. Бир жакшы батаңызды бериң бизге. Атың ким сенин? Мени Баха десеңиз хам боло берет, оңой. Бул Дамки. Жок, толук атың. Бактияр дедим. Бактияр. Ооба. Сенин атың? Дамир. Дамир, а? Дамирбек биз. Ооба, Дамир. Ооба, Бактияр, Дамир инилерим. Ушу чубак урмат кылып, менин үйүмө келип, зыярат кылганыңарга чоң рахмат. Силердин тилегиңерди Кудайым берсин. Иштеген ишиңерде дайыма ийгиликтер жаралсын. Мына бала чакалуу болуп калсаңар керек. Уулуңардан урмат көргөнгө, кызыңардан кызмат көргөнгө. Ошол уулду үйлөгүлө, кызды турмушка чыгарып, бакыйган чоң ата, байбичеңер чоң эне болгонго жеткизсин. Кабар алып келген силерге чоң-чоң рахмат. Амин. Эмне тилек тилесеңер, дагы бир жолу айтайын, ушу Кудайым өзү жардам берип, көңүлүн алсын да, а? Амин. О, Көп жашаңыз, сиздер, өмүрүңүз узун болсун. Айтканыңар келсин. Ооба.